Биякта биз азыр үлгү алып жатабыз. Средство изображения менен аспиратор А01 деп аталат. Экология түзүмүндө эмгектенген кызматкерлер кечке маал Башкаладагы Слёкин паром мончосунун жанынан абанын үлгүсүн алды. Эгер мончодон зыяндуу заттар атмосфераны булгап жатканы тууралуу жарандардан кайрылуу түшсө текшерүүгө алынат. Бир ай мурда адистер шаардын булуң бурчун кыдырып, байкоо кылганда шаар эли дем алып жаткан аба толук талапка жооп бербеси аныкталган. Оксид углерода боюнча, оксид азота, взвешенные вещества, сумма углеводоров боюнча ушуларды параметрлерди текшеребиз. Мурун бир ай мурун алгандай биз деген оксид азотадан, оксид серадан превышение чыккан. Азыр да ошол текшерип жатабыз. Бирок азыр аба ырайы кардын себебинен результат жакшы чыкпашы мүмкүн. Анткени азыр кардан тазаланып, таза чыгышы мүмкүн. Соңку жылдары Бишкекти каптаган ыш чоң көйгөйгө айланды. Экологияга сар эсеп салган көз карандысыз уюмдар Кыргызстандын борбору дүйнөдөгү кир шаарлардын катарында алдыңкы сапка чыкканын айтып коңгуроо кагып келет. Өз кезегинде мамлекеттик орган өкүлү ал маалыматты төгүндөп, атмосфера анчалык деңгээлде кир эмес деп билдирди. Мониторинг департаменттин лабораториясы, Кыргыз гидромет кызматынын лабораториясы булар атай аккредитациядан өткөн. Булар күбөлүгү бар. Анан кээ бир уюмдар бар да. Уюмдардын датчиктери бар. Алар болсо өткөн эмес балар коюп алышып, мисалы үчүн айтып атышат. Анан биринчи орунда болуп атабыз деп атат да. Анан эми Бишкек шаары таптакыр жаман шаар болуп калып, биз кыргыздар жаман жерде жашайбыз деген жагында ойлонушубуз керек. Биздики жакшы эле. Шаарыбыз таза болгон үчүн буюрса жакшы эле. Борборду иш каптоого жылуулук электр борборундагы жана от казандарда көмүрдүн колдонулушу, эски унаалардын көптүгү, таштандылардын өрттөлүшү, курулуш объектилеринин иретсиз курулушу жана бактарактардын азайышы себеп болуп жатканы айтылып келет. Байкоолор боюнча бул абанын булгануусу көбүнчө мына ушул күн бузулардын астында атмосфералык басым ылдыйлап кетет. Илимде деле ушул такталган. Ошол маалда түтүн жанагы биздин жагылган түтүндөрдүн өйдө кетүүсү чектелип калат. Үстүнөн жогорку басымда аба кармап калып, ошол маалда разовый деп коет. Бир маалда биздин абанын булгануусу кескин түрдө өйдөлөйт. Абанын үлгүлөрү Башкаланын 20дай калк жыш жайгашкан жеринен алынып, каттоодон өткөн лабораториядан текшерилет. Бул ирет алынган үлгүнүн жыйынтыгы 4 күндөн кийин белгилүү болот. Уланбек Тиканбаев, Бекжан Токтосонов, Ала Тоо 24.